Туугандар, квартиранын ремонту болсо ушундай болсун. Баардык түс, дизайн бири бирине атайын дал келтирилип жасатылган. Ош шаарынын аябай маанилүү жана өнүгүп жаткан райондордун биринде. Туугандар, спальныйдан чыкканда биз залга киребиз. Залда спальныйдын сол жагында мына ванный жана ошондой эле оң жакта күзгү, чоң күзгү. Өзүңүздү толук көрүп, ушул жерде кааласаңыз, буюмдарыңызды бул жактарга киргизип коесуз. Жакшы сапатта курулган. Андан кийин биз бул жакта кухняга киребиз. Бисмилля. Кухняга киргенде кухнянын дагы дизайны жана ошондой эле свет бергичтери, баардыгы абдан сонун орнотулган. Эми мен сиздерге, туугандар, гостиныйды көрсөтөйүн, жүрүңүздөр. Туугандар, конок үйүнө кирдик. Минимализм стилдеги дубалдар кымбат баалуу занавескалардан жана ошондой эле телевизорго зона жасалып, бул жерде коноктор менен чогуу отурганда тамаша кылып телевизор көрсө болот. Жана ошондой эле бул жерде кондиционер бар. Эң кызыгы, ушунун баардыгы ушул жерде калат, туугандар, билиңиздер. Жана ошондой эле ар бир комнатада, баардыгында теплый пол орнотулган. Прихожканы айта турган болсок, прихожкада мына киргенде эле биз кийимдерди илип, бут кийимдерди чечип, кийимдерди коюп, кыскасы, квартира абдан бомба. Эми биз квартира жөнүндө айта турган болсок, эки комнат, квадрат метри 72,8 квадрат метр. Ал эми баасы болсо, туугандар, 106 000 доллар. Келишим түзүп жана баалары тууралуу дагы түшөбү, түшпөйбү билем десеңиздер, төмөндөгү номерге кайрылыңыз, сураңыз. Ассалам алейкум, туугандар, ар бириңиздерге ушундай үй насип болсун.